А сен кандай, ал биякта айылдан жазашат да кишилер, э? Ооба, жазалат. Могу 11 киловатт мотор экен, ушундай дробилка. Анан ичи болсо, опа, анан кандай чыгат? Эске туруп. А, ушундай туруп, э? Мынакей тиштер үч катар экен. Анан нары жакта болсо ойноп турат экен өзүнчө. Саатына деген. Тиштер. Муну дегенчи, сен пресстичи ичине эле салып саласың? Жибин чечип туруп, бүк кылып саласыз, айдап деп чыгат. Өзү, э? Жанына колду киргизбейсиң? Жок, байке, айрым неме саласыз. А, болду, опасный да андай, э? Анан мына жака, мына ушинтип топтолуп калат экен, өтө майдалабайт экен. Эмнеси жакты мага, мондай экен да. Бул кепшегенге да жакшыраак болот да. Бул болсо байкебиздин ушундай кочкору. Канча айлык деп атасыз? Апрелдин 20сында кийин туулган козу, козу, кочкор. Апрелдин 20сында, э? Апрелдин 20сынан башта, апрелдин 20сында ушунда 1 жашка чыгат. Ошондо канча, 10 ай болуп калат да, э? 9 ай болуп калат экен. 9 айлык кочкор, э? Кочкор нарында, холка. Бул ийинен ченелеби? 83 деп атасызбы ушунда, э? Бою 83 сантиметр, 10 айлык кочкорго, эдилбай экен. Анан сатыкка коюлуп атыптыр. Баасы канча? Канчага бересиз да, аны айтчу, бааңызды айтып кой. Берүүчү жерим 35 000 сом. 35 000 сомго, э? Мына арты момундай экен, куйрук. Опа. Колун тартып койсо. Иә, мынакей, достор, Нарында ким Нарындан көрүп атса, кочкор керек болуп атса, эмки жылкыга, күзгүгө алсаңыздар болот да. Номери болсо мына ушул жерде. Лебедка бар экен, малды, бодо малды сойгонго атайын колго жасалыптыр, жакшы экен. Бир киши соет ошондо, э? Ооба, жалгыз. Жалгыз эле эптеп муздасаң болду экен да, э? Муздаганда буттан көтөртөм дагы, андай же барбайбыз. А, дароо бутунан илип саласың? Аябай жакшы болот. А, жок, аны мисалы Артын кучак туруп элечи. Малды алып чыкканда кандай болот? Алып чыгам деп атпышам. Кучак кирем дагы көтөртөм. Көтөргөндө өзү деле тырчылай албай калат. Тарс муздап ушул жерге. А, жалгыз эле союп коесуң, терисин болсо бат эле сырыйсың. Таза да болот ичи, артын алгандан кийин. Бойнядагыдай эле союлуп калат туурабы, бат эле. Жакшы экен, бизге дагы керек экен, мындай жасашыбыз керек экен. Муну колго өзүң жасадың беле? Жасадым. Сен устасыңбы негизи? Ооба. Иә, жакшы. Муну кичинекейиңизден баштап көнгөнсүң го дейм, э? Ушу менен чоңойгом дебейсиңби? Бир гана жаңылыштык, могу кичине кичирээк кылып коюп туруп, эми биздин уйларга болот экен, анан чоң букаларга кичине жабысыраак болуп калат. А көтөргөндө канчага чейин көтөрөт? Канча тонна? Тоннага барабы? Тонна көтөрүшү мүмкүн, мен 500 килограмм көтөрүп көрдүм. 500гө, э? 200дөн ашты. Чыса, тоннага чейин болот экен да. Канча даана, канча көтөрүп билбейм. 400, 500 эми уйлар 400дөн, 500дөн килограмм болуп атат туурабы? Тем более живой көтөргөндөчү, байке, дагы оор болот, себеби силкинет да, жанагы муз көргөндөчү. Силкингенде, чем мертвыйга караганда тяжелыйраак болот да. Жакшы. Мынакей, биякта бука жок экен, уйлар байланат экен. Уйлардыкы түз эле түшөт экен да маяка, э, пылч деп туруп, э? Иә, мынакей, азыр сыртка таштап атат. Таза, э? Тийгенде да тияка, э? Иә, могу 2 метр чыгабы же андан кыскабы? 1.80. 1.80, э? 7 жыл болуп калды. Иә. 7 жыл болуп калды. Сарайгабы? Жакшы экен, жыпжылуу экен, э? Вытяжка жок да? Вытяжка, ну, чоңоюш керек болуп атат, кичирээк эле вытяжка бар, азыр резина чыкпай. Уй жылуулукту сүйөт да негизи. Ооба. Негизи. Буларга канча болду байланып атканы? 1 ай болду, булар 2 ай болду. Бир ай боло элегиби, э? Ошо до конца окуш. А могул жыгач эмне жыгач? Жыгач сороковка эле жыгач. Сороковка? Ооба. Ылдый жагы бештик да, 5 сантиметр, э? Ошо, жок, 4. Төртпү? А, сороковка. А биягы болсо 20 турбайбы, э? Разный. Туурасы. Могуларың жакты негизи, могу жасаганың темир менен, конкретный жасалыптыр да, бири бирине тияка чыгып кете албайт экен. Крючоктор болсо мондай экен, э? Чынжырда, э, же жиппи? Жип жакта чынжыр, жиптери да бар, чынжырлар да бар. Тиги болсо эмне, жемби, жем салгычпы? Ооба. Жем ошо менен сүйрөп салып кетесиңби? А тияктан кирет турбайсыңбы, э? Ооба, негизи бул башка планда салынган да. Э, муну дагы өзүң планировать эттиңби, пландадыңбы? Ооба. Өзүң, э? Ооба. А муну кандай, тиги эки жактан көрүппү же өзүң эле? Эми билбейм, 7 жыл мурун интернетте мынчалыктар чыга элек болчу, чынын айтканда. А сен Кийин эле азыр. Аябай могул алдыңкы, акыркы 2 жыл. Аябай. 2 жыл. Удобствону ойлойсуз, суу болсо краниктен чыгат баары. Өзүң эле ойлонуп салгансың, э? Так, могул че-то Порода дейсизби? Порода окшошуп кетип, жок, аргындашкан сыяктуу бирдеңке окшошуп кетип атат да, токолуп турбайбы? Алдычы, алды ак экен же ошо бирдеңке. Герефордко окшош. Герефорд. Казакстандын алабаштарына окшош. Ошо алабаш, казак акбаш деп коет да булар. Акбаш, ошолордон. Бул каяктан эле, бул каяктан келди? Биздин Өрнөктөн алынган. А, ошол жактан да, э? Ооба, машина алып жашап. Сонун, могуларды сонун кылып турсуң, могулар жакшы экен, конкретно ойлонуп турсуң, э, эки жака тыйын. Ошо быйыл жазгам, мурун мындай эле болчу. Быйыл кошуп көрүп атам, кандай болсо, если до конца ушундай алып таштайм. А, ошондой кылып, э? Жакты, ушу до конца ушундай алат окшойм. Ушулбу? Эмнеси менен жакты бул? Бул бири бирин сүрүшпөй, жемдерин жебей. Моюндары менен эки жака жылбайт, э? Жем салганда деген буларчы бат жегени бар да, мисалычы, бул бат жесе деп кой, бул жай жесе жетпей калат экен да тигиникине. Ооба. Могулар болсо, моуну болсо киргизип туруп, мындай сваркалап койгон турбайсыңбы, э? Муунбайт, бул айланып турат. Ооба, айланып турат. Могулар жакшы. А могул эмнелердики? Мындай эле болттор го да, муну көрүп атасызбы, теренет өзү эле. Ооба, жок, ошо жана бирки базарда сатылат эмеспи чынжырларчы, иткичи. Мен сварканы колго эле. Колго жакшы ойлонуп турсуң. Суу болсо каждый экөөнөн алат. Суубу? Жок, кошкондо. А, кошкондо. Азыр тоңуп калат да, ичи суук эмес. Шланг менен кошосуң, э, муну, э? А ичине эле таштап коесуңбу сууну? Суу эме, жок, эме баштамай жылдырып жылдырып экөө бир. Аны болсо алып келесиң, э, аны колго саласың да? Ооба. Аны да буюрса ойлонот экенсиң да, э, тендей сыяктуу, э, момундай айлантма сыяктуу, э? Негизи ичине сүйрөмө кылгандар көрүп жүрөм, быйыл ошолорду көрүп атам. Э, могул Ошо жана бирактан тартканын көрдүм, жолугуп эле. Ооба. Көлдүктүн тартыптыр, ошол жак ичине салып сүйрөм. А, көлдө атайын сүйрөтпү, э? Ооба. Ооба, мен да көргөм. Жыгач бала бүт жыгачтан жасаптыр, аштырып болду. Ооба, а могулар ар бирине кылып жасап койгон турбайсыңбы, э, могуну, э? Экөөнө бир. Э, бул уровень түз да, э, туурабы, сарайдын ичи, же ылдый иш сыяктуу, мисалы, башынан аягына чейинчи тияктан? Түз, бирок напор теберет. Теберет да, э? Жок, дегеним, жана уровень сыяктуу поилка коюпчу. А, поплавок мененби? Поплавок менен. Кийинчерээк коюп койсоң болчу да экен, ойлонуштуруп, э? Ооба, поплавок менен болот. Аны деле мындай өзү түшкүдөй кылып, үстү жактан самотек сыяктуу кылып жасайсың да. Болот. Анан сууну кошуп, шлангты кошуп, буларга келет. Көрдүм. Күндүз турат, кечинде болсо бошотуп саласың, ооба. Себеби бизде суу. Ооба, могул болсо мондай сүйрөлөт экен да. Опа, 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 ас эле калды тиягы. Чыгып кетип турбайбы, э? Маягын киргизип коюп турбайбы, э? Болду, жакшы экен, сонун экен, мыкты. Бара бара чоңойтот экенсиң да. Негизи бул башка идеяда салынган, бул сарайчы. Ошон үчүн тар. Тар, э, ооба. Мынакей, сыртынан ушундай экен. А тетиги аба алмашуу системасы тетиндей турбайбы, э? Тетилерди киргизип коюп. Керек болуп атат. Бирок мындай иштегенде жакшы эле да, сонун эле да абасы болгон э. Ичинде жыт жок экен э? Жок, бар, байке. Жыт барбы же мен эми аралашып жүрөм да, көнүп калдым да. Биз экөөбүз көнүп калган, кайсы эметет. Башка кишилерби? Ооба, башка мен деле көнүп калдым да, жыт жок деген сыяктуу эле болуп атат да. Жакшы, иә, самоучка эле, кол өзү эле э. Мунун үстүнө Саатына тонна. Саатына тоннабы э? Мунун үстүнө көтөрүш керекпи, тияка чыгып туруп көтөрүш керек болуп калабы э? Ооба, ушундай. Быйыл ушинтип жылайын деп атам. Ичиндечи, мунун ичинде кандай, эмне? Молоток ичи, жакма. Молотокпу э? Беркиндей эмне деп койчу эле жанагы, сен берки чөп туурагыччы, андай эмес э? Эми ошонукуна эле окшош э система э, кичине э, бирок тиштери толтура. Бул ачылбайт да э? Ооба. Мотору болсо? 18. 18, 18 киловаттык мотор, жанчыйт экен да, жөн эле талкалайт да. Тиштери болсо катуу да э? Ооба. Эмне тиштер алар? Атайын рельса? Жок, эменики сатат атайын, дробилканыкын базарда. Толтура да мондай жыш. 58 кылым. А тиги сеткачы, сетка кандай коюлган? Сетка 4,5дык. 4,5, ылдый жагына. Ооба, көрүнөр экен. Мондай көрүнөбү? Опа. Саатына тонна чыгарат. Саатына э? Бир саатка тонна, катуу экен. Светти жейт да нормально э, 18 киловатт. 18 киловатт болгондо саатына 50 сом, 60 сом чыгып калат ошондо. Элдер келип тартабы бияка? Ооба, мен иштетем, сыртта жанып турбайм. Ошо 10 сом. Кызмат э, услуга? Ооба. Канча сом ошондо бир килограмм? Жок, мүшөгү 50 сом, ошондо килограмм 1 сомдон айланып калат. Ошондойбу? А килограмм деп эсептебейсиң, мүшөк деп эле саласың? Саласың. Бир мүшөк 50 сом деп саласың? Ооба. Бат эле аны канча? 3 мүнөт. 3 мүнөт э, 3 мүнөт Плюс болсо. Өзүмдүкү бүтөт да. 3 мүнөт болсо бат эле. Вообще то өзүмө керек да, мисалы мен. Ооба, эми жок, бирок элдерде жок да, анан келип алыс жака барбай, алардан деле алып 25 кое. тонна жыйгам, 25 тоннаны бүт тартыш керек да. Ооба. Тиги уйлар канчадан жейт килограмм? 6 килограмм. Азыр алтыдан жеп атабы? Ооба. Катуу берип атпысың мында. Мен ушундай берем. Сиз, мен букалар 9 килограмм, 12 килограммга чейин жейчү. Ошондой жечү эле. Ооба, сиз Мен 4 килограмм десең, жаман таң калып. Менде бир секреттер бар да, ошон үчүн айтып атам да. Жана сен көп берип аткан турбайсыңбы алардан. Жок, жеген сайын. Шашпай айтып берем. Жана чөп жактарын. Жакшы экен, жакшы экен.